Ассалам алейкум, туугандар! Силер менен Онлайн Скол Ютуб канал. Бүгүн биз силерди жер жемиштин баалары менен тааныштырмакчыбыз. Бүгүн биз Каракол шаарындабыз. Өзүңүздөр билгендей эле, уже салаттын сезонуна келатат дегендей. Кеттик эле анда эмесе. Саламатсызбы, эже! Помидорлор канчадан болуп атат? Могу 70. 70 булар булчу? 65. Канча килого тоо? Эме атама салып турсузбу? Розовый канча болот, эже? 6-7 килограмм, жалаң чоңдору керек эле. Жалаң чоңдору жок анда. Мындай. 90 болот. Жок. 90, андай. Э? Жок, ата. 70, Жок, 80, андайлар. 90. Картошкалар эже, свежийлер? Алар 20, могулар полный эле болот. 20 э. Могу кызыл картошка канча экен, эже, ранний? Эже, кызыл картошка 40 сом. Мына, туугандар, жер жемиштин баасы. Жүзүм канча, эже? Ак карасы Алмаңарчы? 40 сом килограмм Ассалам алейкум, кандайсың, дос? Помидорлор канча болот? 60, 75, 85. 85 Пиязчы? Пияз 50 сомдон. 50 сомдон Бадыраңчы? Бадыраң 45. Персиктериңчи? 150дөн бар, 120, 100дөн. 100дөн Капусталар? 20 сом. Сабизчи? 30. 30 Чоң рахмат, соодаң болсун. Мына, туугандар, бүгүнкү жер жемиштин баалары. Биздин Онлайн Скол Ютуб каналына катталып жана комментарий жазганды унутпаңыздар. Сак саламатта калыңыздар. 20 килодон албайын деп.